Ошонун эртеси Заар менен кошко кетчү эл күндөгүдөй башкарманын короосуна убай-чубай бирден аяк берилүүчү ачкыл жармага келип жатышты. Үйүнөн жүзүн жууга үлгүрбөй, көздөрүн ушалаган боюнча мында келгендер дүпүйгөн картаң бактын түбүндө арыктагы агын сууга жуунуп жүрүшөт. Башка бирөө да кор кармап коебу, дандын тартыштыгы бу болсо деп, өз үйүнө аялы салкынга ачкыл ачыттырып, ошончо элге эртең менен бир сыйра жеткирип, кечкисин бир маал ысык тамак бердирчү. Жаңыдан бүчүр жарган, дүпүйгөн картаң бактын бутактары бийик тамдан арта салына ийилип турган, короо ордо атышына тургансып таскыл эле. Эл отуруш үчүн былтыркы буудай маясы короонун 40 там жээгине төшөлгөн. Самандын төшөлгөнүнө бир топ болгондуктан туурап койгон суп майдаланып, быркысып турат. Эл тамагын ичип болуп, күбүнүп кагынып, ар кимиси чегилген жумуштарына жөнөөгө камынды. Аңгыча талаа кыдырганы түндөн кеткен Сатыбалды байкем жалдуу чабдары менен келип түштү. Үндөбөйт. Сумсайып кабагы бүркөө. Кажы-кужу жап болуп, көпчүлүктү колтукка түртүшкөн көбүр шыбыр аралады. Башкарма үндөбөгөн боюнча бооруна аттын эски такалары кагылган мамыга жалгыз колу менен чылбырын казык бош чалды. Анан үйүнө кирип бармагы менен сөөмөйүнөн башкасы жумулган жалгыз колуна чымчып кармап, кечеги мен көргөн Амазбайдын карала дорбосунун бурчунда кичине буудайы менен элдин ортосуна таштады. Менин жаным чыгып кетти. Сатыбалды алдында жаткан капты тиктеп, бүткөн боюн салаңдата, жаагын шимип туруп калды. Бирден аяк жармаларын ичип бүт электе сөөк жуткансып, тамактарына түйүлүп, кимди шорлотор экен деген кыязда ар ким өздөрүн күнөөлүү сезип жертиктешет. Сатыбалды болсо заматтын ортосунда ушул отургандардын көзүнчө шапайып арыктап бараткандай болду. Анан башын көтөрүп Амазбайды карады. Амазбай, мобилди карачы. Амазбай лам дебей жертиктеп отурат. Чулдур Амазбай бир жактан келгенсип, отургандар аны жапырт карады. Ушулардан эмнең артык? Эч ким унчуккан жок. Баштарын салкыйтып жерге салышты. Сан сакалыңар менен силер ушинтесиңер. Ал көптөн бери төшөктө жаткансып, алсыз үн чыгарып, таарыныч кыла сүйлөдү. Бер жакта бешикке таңып талаага ала бараткан бирөөнүн жаш баласы ңа деп ыйлап басылды. Сатыбалды байкем ашырып сөз деле айткан жок. Айткысы келсе, уу сөздөрү толуп эле жатпайбы? Ос сакалың менен кара жерге кир. Сакалдуу деп ишенип үрөн септирип койсо, үрөн касаптан уурдап алган эт эмес. Сага дайым ушундайыңды койбойсуң, өлсөңчү. Элди, мамлекетти алдайсың. Сотко берем, айдатам, жоготом. Тиякта фронт күчөп атса, дезертирсиң. Бирок бул сөздөр айтылган жок. Анын ордуна мен бул кашайгырдын оокатын эчак өлгөн атам Сыдыкбайга аш бермек белем деди. Түшүнсөңөр боло акыры. Сатыбалдыны иште тышта көп көрбөдүмбү? Дайым эле ачышып, кабарсып жүрчү. Колхозчулукта ажы этпейт. Бу жок. Жумушка эрте чыгып, кеч кайтпайсыңар деп, сакал көкүлкө карабай, кежилдеп, келе дегенден башканы билбейсиң, ме, деп айтар күнүң болобу, деп чырылдаган аялдар менен өзүнчө сүйлөшүп же сабап жибере турган. Бирок ушул жолкудай айласы кетип турганын эч көргөн эмесмин. Бирок муну мен атайлап кылганым жок. Өйүздөн Сатыбалдынын карааны көрүнгөндө жакшы эле буйтап качтым. Качам деп кечүүсү жок жерге кириптирмин. Ак чийдин чоң суусуна агып кала жаздадым. Өйүзгө чыксам, маңдайымда бакыйып Сатыбалды турат.
айла жок. Болгон ишти айтып бердим. Сал деп калпактагы буудайды чөнтөктөрүнө шыкап алып чаап кеткен. Ошондон барып Амазбайды кармаган экен. Көрсө аңдыйт тура. Сатыбалды Амазбайга жаман айткан жок. Ал кимгедир башка бирөөнө тили өтө тургансып, азыр ошондон барып ачуусун чыгарып келбесе болбочудай. Сыйып алгыр деп бут алдында өлөрчө тепки жегендей кыймылсыз жаткан капты камчысынын учу менен бир салып атын көздөй басты. Камчынын добушу ар кимдин жонуна тарс деп тийип өткөндөй болду. Амазбай болсо көзү менен жер казып, ошого кирип кете тургансып, алдын тешетиктеп кыймылсыз отура берди. Көпчүлүк дагы үн каткан жок. Алардын үн катпаганы Амазбайды бетке түкүргөндөй болду. Эл жуушаган малдай бирден туруп талаага жумушка кетип жатышты. Ажаркүл жеңем экөөбүз да ошолордун ичинде элек. Каройдун кошу бүтө жаздап калган кез болчу. Шала тилинип карой жатат. Эртеден бери айдоонун үстүнө жан талашып жүгүрүп жүрүшкөн чөкө таандардын бирде бирөө калбаган. Дүйнө ээн калгандай жым-жырт. Асманды карадым. Алатарп булуттар кайдадыр бир жака ооп баратышат. Шайлообек айткан бир күнү: булуттар суу ичкени көлгө келишет. Аны аңдып турган адамдар атып салышат. Атам айтты. Ойлодум. Аны атып эмне кылат? Сурасам, Шайлообек айтты. Эмне кылат? Жөн эле атышат. Атып өлтүрүшөт. Согушта деле адамдарды атып өлтүрүп атпайбы? О, согуш башка да, дедим. Анан эртеси эжейден сурасак айтты. Ким айтып жүрөт ошону? Өзүңөр окуп атып билбейсиңерби? Амазбаевдин атасы калп айтат. Арткы партадан урак кыйкырды. Амазбаевдин атасы уур эле эмес, калпта турбайбы? Класс ду дей түштү. Шайлообек ылдый карап, мурдунун ак көбүгү партанын үстүнө түштүдөй салаңдап, ыза болду. Эжей. Эжей аны байкап калып, чү деп классты тыйып койду. Маңдайда калкактын бийик тоосу турат. Анын бети калың чер. Бир күнү Шайлообек балдарга айтыптыр. Ушул чердин арасында жез кемпир бар. Атам айтты. Эртеси сабакта отуруп, эжей, менде суроо бар деп урак колун көтөрдү. Анан жез кемпир жөнүндөгү Шайлообектин айтканын айтты. Ушу чынбы? Ишенбегиле балдар. Амазбаевдин атасы айта берет, деп эжей сүйлөндү. Эжей уракты тыйып койду. Кудайбергенов, тынч. Шайлообек уракка ызырынып муштум көрсөттү. Анан айткандай эле урактын тилине күчү чыккан алы жок неме да. Сабактан тарап баратканда Шайлообек акең оозу мурдун кандап аябай сабаптыр. Ошо боюнча алардын энелери чашташып урушуп чоң чыр болгон. Азыр мен бардык чырды баштаган калкактын черин аңкайып карайм. Ошол учурда тырмоогун чыгарып, Шайлообек чаптырган боюнча жаныма келди. Жарышасыңбы? Ал адатындай ак көбүк башпактаган мурдун шорк дедире тартты. Жок. Каройго түнөйсүңбү? Жүр кетели. Карабайсыңбы? Бүт элекмин. Сен бүттүңбү? Жо, атасынын озурайын бүтпөсө. Шайлообек чоң кишилерди туурап, чийт түкүрүп, атасынан уккан сөздү айтты. Шайлообек экөөбүз классташпыз. Ал сабак билбеген, тестиер болсо деле мурдунан ак көбүк өксү болбогон, боз жалпак, өтө бейбаш неме. Амазбай менен Айдайдын жалгыз баласы. Энеси Айдай Шайлообекке бирдеме деген кишинин колуна өлүп берет. Ал үчүн Айлапа менен от алышпай калчу. Мурда Шайлообек 1-чи бригадда, мен 2-чи бригадда элек. Каройго соко салынгандан бери тырмоокту бирге тартып жүргөнбүз. Башкарма урушпайбы дедим. Башкарманын, деп Шайлообек тилин тактап туруп, зың дедире уят сөз айтты. Ошол чолоктон коркосуңбу? Акай, тилдебегенде эмне? Сатыбалдын көзүнчө деле тилдеп жүргөнсүп, кенеген да жок.
Ушунуңду башкармакчы болсо бала. Жүгөр, айтып бар. Байгал. Шайлообек дагы тилин тарткан жок. Анан ар бир сөзүн айтып, артынан мени ызаланта жалжактап күлүп турду. Шайлообек экөөбүз тие келген жерде урушабыз. Экөөбүз азырда адатыбыздай өлөсүң дешип, далайга демитишип турдук. Жумуш калды. Акырында ал мени жетим деп ооз ачырбай ырдап туруп алды. Анын бардык тили бир тең, жетим дегени бир тең болуп турат. Ал уурунун баласы дегенге өлгөндөй арданчу. Билем, дедим мен да. Башкарманы эмне үчүн тилдеп атканыңды. Шайлообек, эмнени билесиң деп такаанда жок. Баятан жалжактап турган неме суу сепкендей болду. Мен да билем. Анын бузук түрүнөн сестене жүрөгүм шуу дей түштү. Эмнени? Оюм мукашпай кеме кетти. Билгенин айтып ийбесе экен деп кысылып кеттим. Экөөбүз бир саамга үн катышпай маташып туруп калдык. Мен урушту токтоттум. Бирок тиги уламгыр көрсөтүп күчөп кирди. Анын жетим дегенине да мурдагыдай арданбай, билгенин айтып ийбесе экен деп, ошондон коркуп бүткөн боюм чымырап турду. Жетим эмесмин дедим, сөздү башкага буруп. Энемдей болгон жеңем бар. Көмөкөйүм өрттөнүп тургансып, үнүм ып-ысык чыкты. Шайлообек мени күлкүсү менен карап, деп муп-муздак каткырып алды. Анда жеңеңди кайтарып алсаңчы? Билсең, сатып алды менен кандай шилтегенимди билбейм, учуна кыл оролгон өрмө шапалак абаны тилген ачуу ышкырык менен барып Шайлообектин мойнуна ороло түштү. Ал мойнун эки колдоп басып, талааны жара бакырып жиберди. Үнүнөн бой дүркүрөп, кайра өзүм коркуп кеттим. Ал жылаан оролгон мойнун тытмалап жышып, жебийчүдөй аттан ыргып түштү. Карайлап жерден таш издеп кирди. Бир карасам томпойдой таш. Кулачың керип урганы калган экен, эңкейе бердим. Шуу деп кулагымдан өттү. Ал кайра акылына келе калгандай токтоло калды. Анан бир сөз айтып, ошону менен мени көмө чаба тургансып, зекиптиктеди. Байкең өлгөн, кара көзүң кашайган. Ушул сөздү айтып, бардык кегини алып бүткөндөй, бирок эмнегедир коопсунгандай, шапалактын тагы түшкөн мойнунда унутуп, сооронуп атына минди. Ал алактап коркуп, үн чыгарбай, ат үстүндө тоңуп калган мени кылчак карап, дүйнөнү тумчуктура чулгаган калаңгыр кечти аты менен жиретип, ит үндөрү угулган айылды карай өкүрөңдөтүп жөнөдү. Кара ойдун эңшерилген күрөң айдоолору дүлөй немедей дулдуйуп жатат. Мен бир маалда деп кыйкырып, аттын жалына жыгылыптырмын. Ошондогу менин жүрөк айрылгандай жагымсыз үнүмдөн кара ойду чүмкөгөн коюу күүгүм ачуркандыго. Бала кайгыны сезбейт, билбейт деп ким айтат? Болдо менин кайгым-ай. Баса бала туруп, мынчалык неге кансыктадым? Чын бышыгына көзүм жетпей туруп, эмне үчүн ушунчолук болдум? Балким ал ич күйдүлүктөн айткандыр дебеймби? Өзүмчө эле шектенип жүргөнүмдү эмнегедир чын көрүптүрмүн. Үнсүз чыңырган жүрөгүм жаа бербей, көөдөнүмдү тепкилеп, туйлап жатты. Ошол кара жолтой кечте бакырган менин үнүм кара ойдун аяк башына сиңип калгандай көпкө басылган жок. Не муңдуу эмес, не ач кыйкырык эмес, абаны жара жаңырып, күүгүмгө аралаша агып жүрбөдүбү? Кой дээрге бирөө жок. Ой боорум менен үнүм көккө жетчүдөй озондоп, кайра тыйылып, кызыл күүгүмдө көк сандалга каргадай конуп, үйдү көздөй бастырдым.
чоң суунун жээгине келдим. Аттан түшүп, көөгүмгө аралаша карарып аккан сууну тиктеп, эки тиземе ээк жөлөй отурдум. Суунун ала барман доошу кулакты жаба берип агып атты. Думугуп турам. Кыйкыргым келди. Суу агып атат. Ажа! деп жеңем мени өзүдө карап тургансып, кеншеңдеп ыйлап кыйкырдым. Оюм башкада. Мукаш байкемди угузат. Кечинде эл жумуштан кайткан кезде угузат. Жеңемди бир нерсеге шылтоолоп, жумуштан эрте бошотушат. Кир коогуңду жууп ал, бүгүн өрүүн бол деп ажамды үйгө калтырат бригадир. Анан короо тамдын артына бир топ киши чогулат. Алар: "Эс кайран бир боорум ой, Мукаш сенден айрылдык ой" деп биздин үйдү көздөй жөнөшөт. Жеңемди эки аял колунан кармайт. Алардын кайдан жайдан келгенин эч ким билбейт. Айтор ошол учурда даяр боло калат. Алардын колунда чачылуу кара жоолук болот. Жеңемдин башындагы бир байлам кызгылт жоолугун сыйрып таштап, кара жоолук салышат. Жеңем эмне болор экен? Жеңем бетин алып салат. Ылдый кан шорголоп агып, этегине тамчылайт. Анан ал эки бөйрөгүн таянып алып, кара жоолукчан үнү кургап ыйлай берет. Ал эч качан басылбайт. Бир күн, эки күн, өмүр бою басылбай ыйлайт. Жок, ажам антпейт го. Ала дегенди ишенбейт. Угузгандар болбой эле айтып, өкүрүп кирсе баарын тилдеп, короодон кууп чыгар бекен. Кеткиле уятсыздар. Жоголгула. Экинчилердин бетиңерди карабайм. Мукашты өлдү деген силер акмаксыңар. Келем деп кеткен. Өлбөйт ал. Сөзүңөр суук. Укпайм. Укпайм. Сиздер адабиятты уктуруубуздан кыргыз эл акыны Омор Султановдун Ак жол повестин уктуңуздар. Көркөм окуган Шайгүл Алсейитова.